Урматтуу берешен туугандар! Баткен районунун чек арада жайгашкан Кара Бак айылынын тургуну, 36 жаштагы эки уулдун энеси Ормонова Бактыгүл 5 жылдан бери ооруп, боор алмаштырууга муктаж болууда. Күндөн күнгө акыбалы начарлап, бүгүнкү күндө операцияга муктаж болууда. 2023-жылдын декабрь айында Индия мамлекетине барып операция болуусу пландалууда. Балдарынын бактына, энеси аман калышына себепчи болуңуз. Ассалому алейкум, урматтуу кайрымдуу кыргыз элим! Мен Бактыгүл Ормонова, Баткен шаары, Кара Бак айылынын тургунумун. 3 жылдан бери оор цирроз оорусу менен ооруп, жабыркап жатам. Акыркы күндөрү лечениялар дагы таасир этпей коюп, врачтар токтотуп койду. Бир гана жолу боор пересадка алмаштыруу деп ататтар. Кайрымдуу элем, сиздерден суранарым, колуңуздардан келишинче дуба кылып, жардам берип коюшсоңуздар, Алланын ыраазычылыгы үчүн.